Жаңы жаранын жаштары, урматтуу элдик кошундар, мына азыр кеч түндө контрабанданы кармаптыр бир машинанычы. Ал машина кыргыз номерде келген, бирок документи эмеси тажик номер экен, туурабы? Басып алган да. Бирок ал ошто кыргыз номер да, тажик номер дагы бар экен. Подделка. Подделка номер. Анан ошого азыр ичинде товары да бар экен. Азыр эми элдердин айтышы боюнча, ошол товар келатаган жерде кечээ кармап, элдер, элдин кошундар жайга камап койгон экен, туурабы? Ошону азыр крышевать этип, бияктан Субан ака менен Мисат аке келдиңиздерби? Сулайман аба үчөө. Сулайман аба үчөө келиптир, эй. Эми Аркарака тургулайм. Туугандар, кечээ биринчи башын айтып берейин. Кечээ бияктарга бир үчтө төрттө бала болуп бардык. Күнпө күндүзү үчтө төрттө бизден битте депутат бар эди. Бардык дагы айттык: ака, контейнер чыгып жатат экен, журт ушундай ушундай, только сиздерди жамандап жатат деп бардык. Туура. Кийин бияк личный видео менен обращение кылды: кармагыла, ука, жасагыла деди. Токтоп тургула. Кийин саар менен азыр келди, саат 12де келди. Эч ким манамда күчтүү эмес эди да, даңгал, тууру же? Бир антаң мендей сүйлөгөнүң жок, тууру? Бул машиндыям, онусунуям алып күйгүзөйүк, туугандар, десем, өзүбүздүкүлөр мана биякта айтты, ошол айтты. Деп айткын, эй. Мына эмне, борборлук, айылдын эки депутаты айтты, кечиргиле деди, кечиргиле деди. Бияк туугандын жээни экен. Ана депутатпы ошондо? Депутат да. Экөө тең депутат. Экөө депутат. Болду. Энди кийин анан айтты, кечирип койгула, майлы, жүгүн алгыла десе, бияк блатной болуп, жарымын ал, жарымын кайтар дегендей кылат да. Эми тобо кылдым, ондой кылып коркпойчу. Кийин анан мен айттым: конфетти комитетиңе подарка кыла, керек эмес дедим, машина алып күйгүзөбүз дедим. Ушундай десем, кечиргиле, кечиргиле деди да. Эки депутат. Депутаттар мен жигит даңгал ушундай деп айтып жатат. Кийин анан битте жаш балабыз бар экен: токтогула, машинди текшергиле, бул тажик паспорт деди. Машин текшерсе, действительно тажик. Техпаспортунун номерлерин көрсө, действительно тажик. Жок, мындай болду да, биз келсек, Субан акам келген экен, мен кийинирээк келип калдым да. Субан ака айтты, бул жээним болот деди, короче, буякты көрсөтүп. Жээним болот, кечирип койгула. Коймок кылайык деди. Биз аны айттык, значит, кыргыз болсо, кечирсе кечирдик дедик. Жүгүн алып калайык дедик. Детдомго таркатабыз дедик. Сүлүктөгө бүгүн группабыз бар да жерде. Ошого кошуп керек дагы деп, машинаны чыгарып жиберейик дедик. Азыр машинаны алып келсе, тажик номерам бар, кыргыз номерам бар экен. Өзү мойну Оштон келген бул. Субан акам жээни, короче, мен жээним деп. Ким шопуру? Кийин Гаптын болгону. Шопур ака. Тажик номерби? Кыргыз номер басып. Жок, уже ютубка жетет наш чыгарып. Жок. Башынан тарт. О бизге адвокат, мен подъездге киргенimiz жокпуз. Бир минут токтоңуз, чогулуш бар, биз шашылып атабыз. Жиянны куткаргалы келдик. Алып чыгып кетели дедиңиз го? Жээним деп келдиңиздер го. Кандай дедиңиз? Келдик болдуңуздар. Жияным. Эч ким болбойт бул бала. Мандатынан ажыратып ташайбыз буларды. Мектепте чогулуш бар экен бүгүн. Мандатынан ажыратып ташайбызбы? Мандатынан ажыратабыз, мандатынан. Ака, чогулушка. Мындай талап, элдик кошунан жаштары. Битте талап. Кечирме, кечирме жок. Кыргыз болсо хам, башка болсо хам, немис болсо хам, жүгүнү бегечеге таркатып берип, машинди өрттөп чыгышат. Болду. Эй, жамаат, эй. Эй, жамаат. Эртең СИКке кайрылабыз. Райондук центр избиркомго. Кайрылабыз, анан ушу Мама Садыкпы, Мир Садыкпы, Субанбы? Мунун аркасынан кийин Сулайман ага келди бергешип. Онун жээни экен. Ону хам полный решать этип чыгабыз анан акимге чейин. Азыр баягы машинди алып келгиле.